Assalamu alaikum. Ağalar, ineler, kandaysar, densoluktarıñar jakşıbı? İman ibadattar bolotabı? Azır şu sizler menen daim özüm bir koldonup jürgön metod bar. Mono remont boyunçaçı. Автоэлектроника дегиле ушу авто ремонт боюнча дайым өзүм колдоном. Ошону силерге бир кандай бир үйрөтө кетсемби, же совет десем дагы болот. Баардыгыбызда телефон бар, смартфон бар, ошо смартфонубузда Google бар. Ошо Google'да азыр мисалы баардык маалыматтар бар. Ошо Google'да кантип ушул кылып аткан нерсеңизди оңой үйрөнсөңүз болот, ошол тууралуу кыскача маалымат. Азыр мисалы сигнал коюп атасыз. Сигнал коюп атасыз, бир аз түшүнбөй калдыңыз. Реле кандай улануп, сигнал кандай улануп, ошону түшүнбөй калдыңыз мисалы. Ошондо мына Google'га киресиз. Google'га кирсеңиз эң алгач схема деп жатасыз. Схема эми сизге эмне керек мисалы? Сигнал коесузбу? Сигнал түшүнбөй атасыз мисалы. Схема сигнал деп жатасыз. Схема сигнал издейбиз. Картинки деген жерге киресиз. Анан мына астында мынакей көп түшүндүрмөлөр бар. Эми бул схемалардын баардыгы туура эмес, бирок ичинде туурасын билиш үчүн мисалы биринчи мына картинага кирдик. Бул жерде жазып койгон. Бул АКБ деген аккумулятор, предохранитель 10 ампер дейт. Анан релени сүрөтүн көрүп турат, аны түшүнөбүз, анын алдыйында роль, анын үстүндө сигнал чийип коюптур. Мына жанында оң жагында мындай ылдый көздөй тепкиш сыяктуу болуп аткандар, булар массанын белгиси. Масса ошондой схемада ошондой белгиленет. Сол жагында уже экөө плюс барат экен. Эми буну ушул туурабы, туура эмеспи точно билиш үчүн дагы бир схемага кирип көрөбүз да. Негизи бунун ичинде өтө көп картинада туура эмес берилген. Ошонун ичинде бир 5-6сын көрсөңүз, анын 3-ү 4-ү окшош болот да, бири башкача болот. Ошого тактап алыш үчүн мисалда мына сигналга киресиз. Карасаңыздар, бул жерде релени бутун жазбаптыр, бирок баарыбыз эле универсальный релени көрүп жүрөбүз, билип жүрөбүз. Реле мындай деле көрүнүшүнөн таансак болот. Мисалы ушул схема туура, мисалы азыр мына аккумулятор, аккумулятордун массасын белгилепти негизи. Аккумулятордун массасын корпуска берилген болот. Бул жерде азыр эски варианттагы Волговский сигналда кандай уланыш көрсөткөн да, себеби Волговский сигналдын крыплениясынын өзүндө масса болот да, бир эле штекер болот. Ошого плюс берсеңиз сигнал иштейт. Бул жерде мындай көрсөтүлгөн: аккумулятордун массасы автоматтык түрдө массага кеткен, плюс обоюнан кетти, предохранительге кирди, андан кийин реленин 30-чу контагына келди дагы 87'ten сигналдарга прямой контакт чыгарып кетти. Эми бул жерде көрсөтүп койгонда айтып атат, тиги астында мына кайчы менен кесип дейт. Бул дегени баягы японский варианттагы сигналды кесип туруп Волговский сигнал коюп атат да, мындай реле монтаж кылып атат. Ошону түшүндүрүп атат. Келген эле эки проводдо дейт. Ушундай кесип туруп реленин эки контагына алып барып коюп атат да. Ушундай жөпжөнөкөй да, ушундай схемалардан карап туруп кантип реле коем. Мисалы японский мындай сигналдарда бир эле сигнал болот дагы. Мисалы мен японскийде адаштым. Мисалы портерди алсаңыз, портерде ушундай бир железный сигнал болот, без реле болот да. Ушундай портерге мисалы ушундай сигнал койсоңуз, ошол эки контагын кесип туруп эле мына реленин эки карама каршы мындай параллельный деп коебу, ошол контакттарына берсеңиз реле автоматтык түрдө сигналга иштетип жүргөн токту релени кошот дагы, реле келген силовой токту сигналга жөнөтөт. Ошондо эки сигналга күчү жетип калат. Ар бир сигнал жок дегенде бир 20 амперден болгондо дагы реле силовой 100 амперди 100 амперди көтөрөт ошондо. Мына ошентип карап үйрөнсөңүздөр болот. Эми азыр бул жерде мен сигналды көрсөтүп атам. Негизи деле бул жерде сигналдан башка толтура нерсе бар. Мисалы азыр сигнал, сигнал негизи жөнөкөй, простой. Мисалы сиз релени кандай иштешин билбейсиз. Ошондо бул жерге схема реле деп жазсаңыз, бул жерде сизге картиналар чыгат. Схема реле десеңиз, бул жакта баарын айтып койгон. Мисалы мына биринчиге кирсеңиз,
Бул жерде бир аз түшүнүксүз экен мен азыр. Бул жакта бул жерде кандай түшүндүрөт? Бул жерде реле кандай иштейт? Мындай сүрөттөр менен көрсөтөт да, бул жака кетет, бул жака кетет депчи. Ошолордон үйрөнүп алсаңыздар болот. Мындай внутренний картиналар менен көрсөтөт. Бул жерде да бир аз татаал экен, мен азыр эң оңоюн таап көрсөтүшкө аракет кылганчы. Негизи ушинтип үйрөнсөңүздөр болот да, эң жөнөкөй вариант. Мисалы мен 10 жылдан жакын болуп калды иштегениме. Ошонун бир 80% ошо Google'дан үйрөнгөм. Россиядан жаңы келгенде бир аз орусча билип, анан ушул жака ошо схема деген нерсени үйрөнүп алгам. Схема аркылуу анан уже бардыгын схема, паландай схема түгүндөй деп жүрүп, сигнализация дейсизби, автозавод дейсизби, баардыгы ушул жакта үйрөнгөм. Схема реле десем чыкпады, мындай кылып схема реле 12 вольт дейлик, ошондо автомобильный релелер чыгат. Бул жакта мындай именно реленин ичинде схеманы көрсөтө албайт экен. Негизи көрсөтүп атат, мен ичинде көрүп эле атам, бирок ал мындай жаңы үйрөнүп аткандарга түшүнүксүз да. Бул жерде карасаңыз, биринчиде реле 4 контакт 4 контакт реле деп коет. 4x деген болушу 4 контакт деген. Анан реле 5 контакт деп коет. Ушуну мындай түшүндүрүп атат да бул жерде караңыз. 30-чу контакттан кирген провод мисалы, мына реле 4 контактты айтып атам. Азыр менде баягы стрелка жок болгон үчүн ар бир цифрасы менен айтып турам. 30-чу контакт биринчи реле. 30-чу контакт менен караңыз. Эми өйдөгөдөй мындай бир кнопка сыяктуу турат. Эми ошол качан кошкондо ылдыйга түшөт да, 87'ге кошулат да. Астында болсо 85 менен 86 12 вольт берсең реле ошол 30'ду 87'ге кошот деген бир түшүндүрүшкө аракет кылып турам. Бир аз түшүнүксүз го, бирок ушуну мен түшүндүрүшкө аракет кылып атам да. Бул жерде дагы турат. Бул экинчи картинасында цифрасы тура эмес экен. Бул жакта айтып тур 30 мындайынан 88 менен биригип турат. Качан 85-86'га плюс менен минус берсеңиз 30 88'ден ажырап 87'ге кошулат деп коюп тур. Бул жерде негизи эмне тура эмес десеңиз, 88 деген цифра тура эмес. Ал жер 87A болуш керек эле. Негизи ушундай картиналарга кирип, астына көрүп көрөлү, мындай туура чийилген бадыр балким. Ушундай картиналарга кирип үйрөнсөңүздөр болот. Мынакей бул жерде турат. Кара схема контактов, схема подключения дегенди караңыз. Карасаңыз азыр да бул жерде дагы деле ошо 88 менен бериптир. Негизи мен ойлойм, бул жерде 88'де берип аткан себеби адашпасын деп айткан го дейм. Себеби 87A деп коет да анычы. Ошондо адашып калбасын деп атайын анга бир 88 деп атайын цифра коюп койгон чамас. Мына ушунда үйрөнсөңүздөр болот. Мен азыр талаада жүрөм. Звуктарга андай маани бербеңиздер. Бул жакта дагы бир аз кененирээк маалымат болуш үчүн азыр схема сигнал көрсөттүм. Реле дагы эмнелер бар, көп коюла турган. Мисалы схема центральный замок. Көбү центральный замокту кыйналат да. Схема центральный замок, схема центр замок. Центральный замка киребиз. Эми караңыз, бул жерде ар кыл варианттар чыгарат. Мисалы азыр бул жерде в основном чыгарды мындай чыгарды. Универсальный баягы уккан болсок керек. Универсальный центральный замок деген бар. Ошонун баары уккан. Бул жерде ошону чыгарды азырчы. Ичинен өзүңүзгө керегин таап алсаңыз болот. Мисалы азыр бул жерде бир аз мунун баарыбыз билет мына блокточу. Ушундай блоктор бар, плюс минусун улайсыз, калганы ошол центральный замокко кетет. Анан бир контактка питание берсеңиз култайт, дагы бир контактка питание берсеңиз ачат да. Ошондой центральный замоктор чыгарды. Буларды негизи өзү деле түшүнүктүү. Эми мен азыр баары чыгат деген мааниде издеп көрүп атам да, көрсөтүптөм. Эми Милано дегенде баары деле билебиз. Милано азыр баягы
Bez signalizasyon, sentral nizam yok, açıp çavat. Avarinkalar üst çanat, eşkanda funksiyası çok. Hazır günde hoş oldu, öte köp koyulu otat. Her kıl variantları çıkı otat. Vakitnoy klüştörü menen, prostoy klüştörü menen, radnoy baya pulttarga kopya olup, uşunday çıkı otat. Hazır köp koyulu otat da. Ошондойларды да коюп аткан болсоңуз, бул жака схема Milano деп жазсаңыз, Milano. Milano. Компьютерный вариант жазыш кыйын экен. Схема Milano десеңиз, субханалла. Milano деген эми бар экен да, метро. Схема Milano, центр замок деп коюш керек да. Сен Center. Her kıl çıkı odat. Niye gidiyor şunda cidaz nerede? Center zamok. Anam da varianta çıkı. Niye ekstrat kartına girişler? Kaçan schema izlediğinde kartına girişler. Schema sentralli zamok dediğinde kirginde her kıl varianta çıkı. Anam bu cidaz çıkı. Karasanızlar. Nanday schemalar çıkı. Bunday камера менен тартылганчы. Азыр мисалы мынал жердечи кандай түшүндүрүлгөн айтам, мынул схема установка дистанционный С3 из Китай без порчи штатные проводки. Мына азыр Мерседестерге монтаж кылып атат. Эки сарызымдын бирин плюска бирин минуска берген, бу баягы 213 кузов старый Мерседестерге кетет. Мына ушундай картиналар менен көрсөңүздөр болот. Мисалы мындай эми түшүнбөсөңүзчү. Мен бул жерден мындай түшүнсөңүз эгер. Азыр бир схемага кирейин. Точно көрсөтөм. Баранышкаларга атайын, кычап калат да. Кой багып атат дегендейчи. Талаада кой багып атам. Эртеме күндө багымдаттан кийин бир кой багып, анан жумушка кетем. Атам тоодо болчу. Так, бул жерде карасаңыз, муну астында белгилеп койгон да. Бул жакта бир нерсени түшүндүрүшкө аракет кылыптыр. Мына бул жагы түшүнүк турак экен. Бул автозаводду баарыбыз эле көрүп жүрөбүз, ошонун схемасы экен. Мен просто айтайын дегеним, кандай уланат да, мисалы централдык замокто 6 зым бар, көп эле электриктер түшүнөт анчы. Эми ошону бул жакта внутренний реле схемасын чийип койгон. Ичинде 2 5 контактуу реле турат. Ошо реледен чыккан выхыттар мындай светтер менен аталып турат деп атайын мындай көрсөтүп койгон. Эми караңыз. Бул автозаводку, буну сиз баягы Milano колдоно албайсызбы? Milano'нун да атап көрсөтөм. Бирок мындай мен просто маалымат катары. Караңыз, биринчи зым синий, экинчи зелёный, үчүнчү фиолетовый, белый дейт. Андан кийин серый, белый, фиолетовый. Эми бул жакта көрсөтүп атат, кайсы кайсы зымды минуска берилет. Кайсы кайсы зым плюска берилет, анан эки зымдан выход чыгат, ошону түшүндүрүп атат. Эми караңыз, эң алгач синийди, андан кийин серийди экөөнү коштуруп массага берип атат. Андан кийин фиолетовый белый менен фиолетовыйду кошуп туруп 12 вольт ат аккумулятор прямой плюсовойго берип атат. Анан зелёный, анан белыйдан выход чыгып атат пистолеттергечи. Мына пистолеттерге выход чыгып атат. Эми Milano'дагы дал ушундай балгоно светный бөлөк да. Бирок Milano'ну мен кечээ дагы издегем, бирөөгө көрсөтөм депчи. Бирок Milano'ну таппадым. Milano'нун светтери башкачараак айтылып атат. Бирок азыркы бизге 40 сомго келип аткан Milano'лордун светтери примерно мындай да. Ооба, дал эле ушундай. Ошондо сиз айтайынбы, мындай ОЗЭК айтайын, улап аткандар болсо ошо карап үйрөнүп аласыздар. Негизи схеманы тапса болот, бир аз кыйын, азыр менде убакыт бир аз тарыраак. Эки астынан эсептегенде караңыз, эки оранжевый. Сиз свет зымны светине эле караңыз. Мисалы простой бир нолдон центральный замок коюп атасыз. Ошондо сиздин да болот. Да, басылып кетти. Так, кайрадан айтып кетейин. Астынан баштайбыз. Эң астында кандай айтылып коет эми? Бул оранжевый, оранжевый кырчасы кандай айтылып коет? Бул жакта эки сары бар да.
Adı şu aslında aranjoy deyip üstünde sarı deyip aytayın işte çünkü durak olsun. Aranjoy zım anan üstünde daha bir aranjoy durat. Biri 1, 2, 3, 4. Katarda da aranjoy durat. Şu iki aranjoy biri get dağın massa haberlet. Üstünde iki sarı, iki biri get dağın plus haberlet. İki ak vıxıt bulut. Bul 0'dan siz kaçan sentral nizamı koyuz. Oşunda montaj bulut. Sentral nizamı. 6 zım kaçan şu 6 zımdan 4 zımı pitanyalarga berilet, anan şu 2 zımdan выход чыгат. Ошондой схема. Эми мисалы япошкага коюп атасыз. Япошкага коюп атасыз, штатный центральный замогуна коюп атасыз. Мисалы масса бергенде 6 бутап, масса бергенде ача турган вариантына коюп атасыз. Анда сиз 2 оранжевыйды жөн эле кыркып саласыз дагы, учуну изолировать этип, анын үстүндө 2 сарыны массага берип коесуз. Ошондо култаганда бир жагынан масса, ачканда бир жагынан масса чыгып калат. Эми сиз немецкий стария машиналарга коюткан болсоңуз, алар плюс менен ачат, плюс менен жабат. Штатный. Ошондо сиз эки оранжевыйды дагы эле кыркып саласыз дагы, учун изолировать этип туруп, эки сарыны үчүн экөөнү тең арчып туруп плюска берип коесуз. Ошондо култасаңыз эки актын бир жагынан плюс, ачап саласаңыз бир жагынан плюс чыгат. Эми дагы бир вариант бар. Mercedes старый поколение тоже 213 кузов. Аларда баяндай болот, насос болот задныйында. Анан эшиктен 3 зым келген болот. Бири масса, бири плюс. А ошол ортосунда дагы бир зым болот. Мен светин унутуп атам бир аз. Салатовый болуш керек примерно. Салатовый болот. Эшиктин астынан подпол тапсаңыздар болот. Полду аласыздар, штатный полигинде аласыздар. Ошол жерде эшиктен өткөн зымдарды арчсаңыздар, бири кызыл, бири күрөң, бири салатовый болуш керек. Ошону текшерсеңиз да зымдары мисалы. Бул бири кызыл плюс болот, күрөң масса болот да, салатовыйда бир импульсный питание болот. Эгер ошонго масса берсеңиз, ача плюс берсеңиз жаап ушундай. Негизи мен плюс минус адашып аткан болушум керек, бирок ушундай. Плюс менен жаап, минус менен ачып ушундай да. Ошондо сиз аларга Милана коюткан болсоңуз мындай кыласыз. Ошондо дагы эле эки оранжевыйды кесип саласыз. Бул эң оңой жол. Башкача түрү дагы бар, бул эң оңой жол. Оранжевыйды кесип, ошону изолировать этесиз. Эки сарынын бирин минуска бересиз, экинчисин плюска бересиз. Ушун анан ак зымдардын башын бириктирип туруп, ошо салатуйга улап коесуз. Култасаңыз масса, ачсаңыз плюс чыгат. Анан сиз ошентип улагандан кийин иштетсеңиз, баягы култаганды бассаңыз ачып, жапканды бассаңыз култап, тетир болуп калса, эки сарынын ордун алмаштырып коесуз. Мына ошондой эле кылып уланат. Негизи ушундай схемаларды бул жактан тапса болот, бирок бир аз кыйыныраак. Арасынан издеп жүрүп табасыз да. Мен ошон үчүн 32 катарда бир аз айтып коетам. Жакта дагы эле ушу автозавод. Булардын баардыгы эски сүрөттөр да. Буну мурда чынын айтсам дайым киргизип турган да. Азыркы чын мага окшогон жаштар Google'га маалымат алса алат, маалымат бербейт да. Ошон үчүн мындай форматтагы азыркы жаңы чыккан любой Милано дейсизби, айтор жаңы чыккан форматтагы нерселер кирбей калды. Ошонго кимдер кызыккан болсо бул иштергечи. Менин оюмда ошол Google'га дагы ушундай түгүн атайын жазып, маалыматтар киргизсе болот. Кыргызча форматта дагычы, ошонго дагы басым жасасаңар өтө жакшы болот. Мен Кудай кааласа ниет кылып атам. Ушундай мен дагы атайын Google'га киргизип турам деп, показы YouTube'дан ашына албай атам. Ушинтип талаада отурганда эле мынантип сабактарды даярдап киргизбесем өтө кыйын болуп атат. Иште, жумушта видео тартканы убакыт болбойт. Жакшы телефонум жок, азыр мына жакында телефон алып видео тартып баштадым. Анан видео тартканда да YouTube'да көбүнчө комментарийде мындай суроолор болуп калат. Эмне видео тартпай койдуң дейт анан. Бири болсо дагы бир нерселерди айтат. Негизи иш учурунда видео тартыш өтө кыйын. Анан бизде да опыт жок. Баягы сүйлөш боюнча дагы ушундай сыяктуучу. Ошого жакшы түшүндүрө албай. Баягы иш учурунда мындай видеого кыска видео тартатын дагы. Баягы бүткөндөн кийин тартып көрсөтүп коем деп эстен чыгып, мисалы ошондой болот да, видеолор жарым жарты болуп, алар киргизсе түшүнүксүз да.
Daim öyle cumuş başlaganda tartıp koyayım. Başın. Nandam da başına geldi. Anan adam ne olacağını almıştıralım. Nandam da almıştırandayım bir tartıp kurtarıp koyayım. Rezultatını deyim daha anan cün ötürüm de. Şunday grup bol bana video tartar bayatam. Daha bir nerse men oşo başlaganda videonu avto elektronika birinci kadam birinci sabah деп баштаган болчум. Анан бир комментарий окуп калдым, ошол эми дейт. Экинчи, үчүнчү, төртүнчү жолу улантпайсыңбы депчи. Антип улантайын деген, бирокчу мындай монтаж маселеси өтө оор болуп атат. Монтаж маселеси жумуштан келгенден 2 саат, 3 саат монтажда отуруш керек. Видеону ал жагын, бул жагын жасаш керек, эми толтура нерсе болдон. Андай кыйын болуп атат. Монтаж ба, ичине фон бар, жазыш керек, тиги бул, ошонго андай форматта кылыш кыйын болот да ошонго мен күнүмдүк видеолорду татышка аракет кылам. Мисалы күндө кандай бир нерсеге туш болсом, эгер ушул боюнча видео тартыла элек болсо, мен видео тартып киргизейин деп атам. Негизи биз көп тармакта иштейбиз. Анан мен бир эле тармакты тартпастан ошо баардык өзүм билген кесиптер боюнча кандай жумуш келип калса тартып киргизип үйрөнтөм. Анан астында ошо кимге кандай нерсе кызык болсо комментарийге жазса мен ошону издеп табып тартышка аракет кылам. Ушундай форматта иштесек менин оюмча мага жеңил болот да. Негизи ушинтип кандайдыр бир убакытта керектүү видеолор баары топтолуп калат деп ойлойм. Азыр видеолорум өтө аз, адамдар катталган адамдар дагы аз. Негизи бул катталган адамдар бизге мотивация берет да, мына видео тарткандаргачы. Негизи бул видеодо мага ушунчалык эме да, минус да, бул эч кандай бир пайда түшүрбөйт. Дагы өтө кыйын видео тартыш керек, монтаж кылыш керек, киргизиш керек. Ошол видео тартканга мага ошол мени көрүп аткандар мотивация берет да. Көрүп түгүнө комментарий жазат, мындай болуптур, жакшы видео, жаман чыгыптыр, жакшы чыгыптыр, түшүнүктүү болуптур, түшүнүксүз болуптур деген нерселер менин видео кийинки видеолорумда дагы ошо түшүнүктүүрөөк, анан мурдагы айтылган каталарды кайталабашка түрткү болот, видео тартканга түрткү болот. Ошонго мындай видео биз кыйынчылык менен бир 2 күн 3 күн тартып киргизем да ошо. Бирок видеолор кээде 3 миң адам болсо да мисалы өтө аз просмотр алат. Ал просмотрду көргөндө экинчи видеону тарткың келбейт да. Эми мен бунун эмне катары айттым. Мисалы бир мээнет болот бул жакта бир азчы, ошо мээнетти бир аз баалап видеону багы. Мисалы биз өзүбүз кызыкпасак дагы биздин бир туугандарыбыз болуп калат, ошо туугандарыбыз кызыккан болсо бөлүшүп, ушундай кыргыз балдары видео тартып атыптыр кыргызча форматта катталып койсоң анчамча маалыматтар келип турат экен, үйрөнүп турасың деп ушинтип бөлүшүп койсоңуздар дагы, мисалы сиз пайда албасаңыз дагы, сиз кызык болсоңуз дагы башкалар пайдаланып калат да. Бизге дагы мотивация болот ошо видеолорду ирет менен кайра кайра. Мүмкүнчүлүк болсо мен күндө тартат элем видеолордучу. Бир аракет кылам, мындан кийин күндө болбосо дагы, жок дегенде 2 күндө, 3 күндө, жок дегенде 1 айда 1 видео киргизишкечи. Акыркы 2 ай ичинде ошол камерага байланыштуу бир да видео тарта албадым. Азыр мына жаңы телефон менен. Негизи iPhone алып көрдүм, бирөөлөр iPhone ал дейт, бирөө баягы кичинекей Sony Action камера ал дейт. Action камера негизи болбойт экен биздечи, себеби Action камеранын тарткан видеосун компьютер менен монтаж кылыш керек да. Жакшы программатор, жакшы монтаж кыла турган компьютерлер где-то кача дейт 70 миң 80 миң турат экен да. Ноутбуктун деле жакшысы 30-40 миң турат экен. Программасы өтө жакшы программа кыла турган, мээси күчтүү. Ушундай волокита көбөйүп кетти. Анан аны ал, буну ал болуп жүрүп калдым кыйла. Анан iPhone алдым, iPhone 11 алдым. Негизи iPhone деле тарткандан башка бир артыкчылыгы да жок экен. Камерасы эле сонун экен. Бирок анда мисалы форматтары башка экен да камеранынчы. Анын монтаж кылас, монтаж кылгандан кийин жүктөшөт да, бир иш көбөйтүрөт экен. Ал менен дагы тарткан бир эки видеом бар, бир аз башкачараак тартылып калган. Кирсеңиздер баягы диагностика сканерлерди ошо менен тарткам. Бир аз башкачараак форматта тартат экен да. Аны мен жакшы түшүнө албай эле акыры кайра эле Samsung алдым.
Yani bunun kamerası biraz жакшыраак. Эми ушунча нерсени неге айтып атам? Мен айтайын дегеним мына. Видео тартканда бир аз маселе жаралса түшүнүү менен кабыл алып коюңуздар. Анан дагы бир кандайдыр бир кемчиликтер болот видеодочу дайым. Кемчиликсиз видео эч качан болбош керек деп ойлойм. Азыр профессионал эмеспиз. Профессионал болгондо дагы биз мугалим эмеспиз. Баягы жакшы түшүндүрө албай. Ушундай да. Эми жөн схеманын аркасында ушунча сөз айттым. Негизи айтат элем ушу Google менен иштеңиздер. Себеби мен качан мен шакирт болуп, шакиртче чыгып, автоэлектрониканы жаңы баштап, өзүмө эч нерседен түшүнүк жок жүргөн убакыттарда мен качан шакирттен чыкканда мен ошо сигнал магнитофон коюшту билсем керек эле. Магнитофондо баягы светтери менен жаттап алгам да. Сигналды дагы ошо реленин баягы буттарын жайгашы боюнча ошентип жаттап эле эптеп эле бир сигнал коюп ушинтип жүргөн убакта анан көп издечүмүн да интернеттен. Кандай коюлат, эмне болот деп эле. Анан ушу жаңы Россиядан келген үчүн бир аз жазып подключение сигнал, подключение магнитол деп ушинтип жазып жүрдүм. Жазып жүрсөм астында кээде картиналар түгүнү карасам схема подключения сигнала деп ушинтип чыгып калат да. Анан схема деп жазыш керек турбайбы деп анан схема деп баардык нерсени схема деп жазсам оңой варианттары чыгат да. Баягы прямо скелеттери чыгат. Баягы улаган оңой болот. Ошентип отуруп анан ошого өтүп алдым. Өтө жеңил болот экен да. Андан кийин ошонун артынан канча нерсе үйрөндүм. Мисалы менин эң чоң агайым бул ошол Google да. Мына Google'да 10 жылдан бери 10 жыл болоюн деп калды иштегениме. 10 жылдан бери ушундан мен автоэлектроника эми баардык эле нерсени ушак Google'дан карайм. Неге түшүнбөй калганда компьютер диагностика азыр негизи баардык эле форматта иштешке аракет кылып атабыз. Мисалы азыр данный время биз автоэлектроника кылабыз, компьютерная диагностика, заправка, автокондиционер, ключ жасайбыз, чип жасайбыз, штатный брелокторду жасайбыз. Дагы кандай иш жумуш кылабыз? Ремонт фара, тюнинг фара, реставрация фара. Ушундай көп бир форматта иштейбиз. Эми биз үчүн көп форматта негизи баардыгын бир убакта кылыш кыйын. Ошонун баардыгын жазып келгенде ошонун баардыгын убагы менен этап-этабы менен ушу Google'дан үйрөнгөм. Анан азыр баардыгын бир форматта реклама жазып баардыгын бир эле устаканада жасайм. Офлайн алган учениктерим бар. Ошо учениктер менен алар дайым ушу 5'ten ашык болот, 10'го жетпейт дайым. Ошолор менен ар бир мисалы учениктердин кызыккан тармагын өзү тандап алат, ошо менен анан иштей берет. Онлайн боло турган болсо көбү анан дагы онлайн азыр видеолор жок негизи, көп видео жок. Ошол ар бир тармакта папка ачып ошол боюнча видео киргизейин деп атам. Ошо видеодон анан ошол өзү кызыккан тармагын тандап үйрөнө берет. Анан дагы бир нерсе мисалы өзүңүз эмнеге кызыгышыңызды точно тактап албасаңыз бир нерсе үйрөнүш өтө кыйын. Мисалы сиз автоэлектрониканы кызыгасыз, бирок компьютерный диагностиканы үйрөнүп алайын деп атасыз да. Бирок компьютер диагностиканы этап-этап менен үйрөнсөңөр жакшы болот. Мисалы сиз биринчи өзүңүз кызыккан нерсе автоэлектрикпи? Автоэлектрикти үйрөнүп алыңыз, анан кийин компьютерга кызыгыңыз да. Себеби кызыккан нерсени таштап туруп башка нерсеге өткөндө берки калып кетет экен ошондой. Ошондуктан биринчи мисалы автоэлектрик болсо автоэлектрик или компьютер диагностика кызыксаңыз анда биринчи диагностикага кириң да. Диагностиканы уже сонун билип калсаңыз анан автоэлектрикке кириң кызыкпаган нерсеңизге. Ошентип точно тандап алыңыз. Менин учениктеримде чыкканда бири бир компьютер менен иштеп калат, бири фара менен, бири автоэлектрик менен, ушинтип башка башка бир тармактарга өтүп кетет да. Ошонго ким үйрөнөм деген болсо бекем бирок туруңуздар. Анан мына онлайнда биз кандай сабак, онлайн десе баары эле WhatsApp деле эсептеп атат. Онлайн сабак мындай болот туугандар. Мен видео киргизем. Видеодо WhatsApp номер коем астына. Мындан кийин мурда койбойт элем, себеби көп тынчың алат. Чалат түндө 1'de, 2'de, 3'de чалып баштан бузулуп калды, мындай деп ушундай вопростор көбөйүп кетти. Анан мен номерлерим алып салдым көп жерден.
WhatsApp номерди только мындай колдонуңуздар. Мисалы, видеону көрөсүз, түшүнөсүз, анан бир машина табасыз. Мына машинанын мына бул жерине плюс келет, минус келет. Анан ошол мен көрсөткөн вариантта бир машинада мага көрсөтүңүз. Мына жерине плюс келет, мынаткенде мына иштейт деп ушундай форматта видео тартыңыз дагы. Видео тартпасаңыз, 12 болсо дагы айтып, өзүңүз көрүнбөсөңүз дагы, мына жерине мындай мындай деп мага жөнөтүңүз. Мен ошол видеолордун онлайн окуп аткандардын деңгээлин билип туруп, анан ошонго жараша видеолорду киргизгем да, ошого карап жеңил болот. Ошол видео аркылуу дагы 2 ай, 3 айда жакшы эле уста болсо болот да, жакшы эле үйрөнүп алса болот. Ошонтун жакшылап аракет кылыңыздар. Мага дагы мотивация болуш үчүн атайын мына видеолорду түгүнө мындай, мисалы эмне каалайсыз жазыңыз. Мисалы мен мына видеону түшүнгөн жокмун. Же болбосо түшүнүксүз болуп атат, микрофонуң анча угулбай атат. Же нормальный фон менен тарт, же болбосо нормальный тартатын адам тап деп ушундай баардык кемчиликпи, баардыгын айта бериңиздер, чтобы ошол жакта мен билип турам кандай нерсе болсочу. Азыр ошол схема боюнча сүйлөп атып эле ушунча нерсе болуп кетти. Негизи туугандар, мен силер үчүн ушу атайын видео тартышка аракет кылам. Силер дагы өзүңүздөр үчүн бир аз маалымат алыш үчүн, аз болсо эми үйрөнүп алыш үчүн аракет кылыңыздар. Андыктан баарыбыз чогуу иншалла өсөбүз, үйрөнөбүз. Андыктан үмүттү үзбөңүздөр, бекем карманып онлайн аракет кыла бериңиздер. Дагы кийинкилерде кандай форматта видео тартайын, эмне боюнча, мисалы сигнал, фара, всякий, ошону жазыңыздар комментарийгечи. Сигналды тарт, тигин тарт, автозавод тарт, диагностиканы тарт деп түгүнө жазсаңыздар, мен ошо боюнча видеолорду көбүрөөк тартышка аракет кылам. Азыр өзүм эмне видео тартышты билбей көп ойлонуп калам дагы. Ошондон анан видео дагы кээде кеч калып калат да. Мен көп видеолорду тартып алам, анан окшош видеолор болуп калганда мен кетме кет киргизбей күтүп калам да. Ошондуктан жазыңыздар комментарийге. Сөз дагы көбөйүп кетти. Эди иншалла достор, ассалам алейкум, кийинки видеолорго чейин.